Жаз мезгили келери менен баарыбыздын мурунубуз же болбосо тамагыбыз ооруй баштайт. Айрымдарыбыз өнөккөт аллергиядан болсо, айрымдарыбыз мына ошол мезгилдин өзгөрүшү менен дагы болуп калышы мүмкүн. Көпчүлүк учурда эмне үчүн кулак, мурун, тамак ооруйт деген суроолор баарыбызды кыйнайт. Акыркы учурларда социалдык тармактарда дагы дал ушул оорулар боюнча көбүрөөк суроолор жазылып жаткан учуру, андыктан биз өзүбүздүн көрүүчүлөрүбүзгө дал ушул мурундун, кулактын жана тамактын көйгөйлөрү боюнча берүү үчүн дарыгер чакырганбыз. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Сиздердин ден соолугуңуздарга кам көрүү максатында ден соолук программасы кайрадан эфирде. Ал эми келген коногубуз менен тааныштыра кетсем, Насипжан Абджамилович, кулак, мурун, тамак оорулары боюнча дарыгер. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Алгачкы эле сурообуз ушундай болсун, сизге көбүрөөк кайсыл түрү менен көп кайрылып жатышат? Кулак оорусу, тамак же болбосо мурун? Кулак, тамак оору баары бир жерде жайгашкандыктан бардыгы бирдей эле оорулар кайрылып атат. Айрыкча жаз мезгилинде аллергиялык оорулар көбөйүп, мурун бүтүшү, мурун дем албас, дем ала албай. Негизи бул бир эле аллергиядан болобу, ошол мурундун бүтүп калып дем ала албашы, мурдун астылары кызарып кетет мисалы, айрымдарда суу агып калат дегендей? 80-90% аллергиядан болот. Калган учурларда травма же болбосо мурун кемирчектери кыйшактыгы. Ал кемирчек эмнеден улам кыйшак болот? Ал дагы 80-90% травмадан кыйшак болот. Калган учурларда аллергиялык кайра-кайра мурун басып алейден шамалдашып кайра-кайра болгонун эсебинен астыңкы нижний носовой раковина деп коет орусчасы. Ошол мурунду каптап калат, чоңоюп. Сиз кулак, мурун, тамак баары бир жерде жайгашканды утпайсызбы? Ошондо бирөөсү ооруганда экинчисине сөз таасир береби? Сөз таасир берет. Мисалы үчүн кулак оору дегенибизде көбүнчөсү кулактан суу агып калуулар болот экен да. Эмне үчүн кулактан адамдын кулагынан өзү суу агып калат? Грипп болуп, айрыкча жаш балдарда грипп болгон учурда ата энелер жакшы көңүл бурбай, убагында докторго алып барбай, гриптин осложнениясынан убагында лечение албаган себебинен кулак ооруларынан суу агып калат. Кулак оорусу стадияга бөлүнөт, биринчи, экинчи, үчүнчү стадия. Стадияга. Ушул стадиялар боюнча биринчи стадиясында сырткы кызаруу. Кулактын сырт жагы кызарып калат. Кызаруу. Ушул маалда докторго алып келе турган болсо, оңой дарылоо мүмкүнчүлүгүнө жетишет ата эне. Жаш балдар дагы кыйналбайт. Экинчи стадиясында тарсылдак кызарат. Бул маалда срочно өтө тез дарыгерге жолукпаса 24 сааттан кийин тарсылдак жарылыш мүмкүнчүлүгү бар. Дал ушул тарсылдактан жарылып калуусу деп көп айтабыз да. Тарсылдак жарылганда ошондо эмне болот? Кулак укпай калабы? Кандай оору болот? Тарсылдак кандай учурда жарылып калат өзү? Мисалы баягы айылда жүргөнүбүздө жаш кезиңде катуу ызычуудан дагы кулактын тарсылдагына таасир берет деп коет эле да. Тарсылдак жарылышынын эң көп учурай турган себеби ички кулак деп коет. Ошол жер шамалдап, ал жерде ириң пайда болот. Ириңди сыртка чыгарыш үчүн тарсылдак жарылат. Бул кайра өмүр бою тарсылдак жарылган боюнча кайра бүтпөйт. Азыр жаңы метод операциялар жолдору менен тарсылдакты жамоо жолдору башталып атат. Меренгопластика, тимпанопластика. Бирок экономика жагынан үй бүлөлүк немеге проблема ошондуктан алдын ала врачка канчалык эрте кайрылган болсо ушул көйгөйлөрдүн баарын эртерээк жакшы кылабыз десек болот. Кулак парсылдак жарылгандан кийин кайра түптөлбөйт деп атпайсызбы? Аны демек жамоо жолу бизде барбы негизи Жалал Абадта? Жалал Абадта жок, Ошто бар. Меренгопластика, тимпанопластика Бишкекте 10 жылдан бери жасалып келе атат. Андан сырткары мына ошол адамдар катуу чарчаганда айрым учурда же болбосо жөн гана мындай коңурук тарткандар бар эмеспи уктап жатканда. Бул мурундун көйгөйүнөн улам адам кечиксен коңурук тартабы же болбосо тамактагы көйгөйбү? Эмне үчүн адам коңурук тартат? Жаш балдарда көп учурларда мурундун көйгөйүнөн коңурук тартат. Бул ошондо дем ала албай тартып аткан болобу? Кайсыл көйгөйдө мурун менен ооздун ортосу арасында без аденоид деп коет. Бул без чоңоюп кеткендин себебинен
коңгуроо тартат. Бул тема боюнча дагы башка кайрылсак болот, бул чоң тема. Чоң кишилерде коңгуроо тартышынын себеби тамак себебинен бул жерде мышцалар бошоп калат. Муну оңдосо болот? Оңдосо болот. Азыр жаңы методдор менен лечениясы бар. Демек, коңгуроо тарткан чоң адамдарды дарыласа болот деп. Дарыласа болот. Кандай жолдор, кандай лечениялар бар? Үй шартында оозуна суу алтырып, кара-кара деп коет, ошентип дарыласа болот. Аныгы, анда биздин көрүүчүлөрүбүзгө дал ошол үй шартындагы ыкманы айта кетпейли, анткени эң эле кызык суроо ушул болуш керек көпчүлүккө. Жаткандагы коңгуроо тартууну кантип жок кылсак болот дегендей. Үй шартындагы ыкмасын айталы. Үй шартындагы ыкмасы оозуна суу алып, дарат алганда алганыңыз сыяктуу. Кырылдатат тамакты, жутпастан сууну. 3-4 маал үчүн жасаш керек. Бул кайсы маалда? Эрте мененби же кечки? Кайсы маалда? Эмнеси разницасы жок ошондо. Кайра мышцалар тереңдешип, коңгуроо катышы азаят. Больница учурунда, больница шартында атайын бул мышцаларды тереңдете турган аппаратыбыз бар. Ошону коюу жолу менен коңгурокту дарыласа болот. Дарыласа болот. Ар алтайда дарылап. Бул бирок чоң адамдар үчүн гана, э? Ооба. Тамак боюнча да кандай көйгөйлөр бар? Сизге көрө эмнеси менен кайрылып жатышат? Тамак боюнча акыркы учурларда тамакты аябай шашып, ысык ичкен учурларда тамакты каптап турган эмесин күйдүрүп алып, андан кийинки кичине суук тийсе, же болсо кичине гриптен кийин фарингит деген оорубузду козгоп хронический немеге алып келип атат. Негизи мына ошол тамакты айрымдар ысык ич дейт, айрымдар өтө ысык ичпе дейт. Андан сырткары өтө муздакка дагы мүмкүн эмес э тамакка. Кандай өзү эмне кылышыбыз керек? Өтө муздактын кандай таасири бар тамакка? Өтө ысыктын кандай таасири бар? Өтө муздактын жаш балдарда ангинасын кайра козушуна келип. Өтө ысыктын айтканындай бул биздин защитаны күйдүрүп салат, андан кийин тез шамалдоо жолуна алып келет. Тамактын көп муздак дагы эмес, көп ысык дагы эмес, орто мезгилде ичкен жакшы. Жаз мезгили келгенде өзгөчө мына ушул майда адамдар эс алууга чыгат дегендей, э? Мындай башка жашыл жерлерге барып калышы мүмкүн. Ошол учурларда дагы аллергиялар болуп калат адамдарда. Аллергия боюнча токтолуп кетпейлиби? Мындай өнөккөт аллергиясы бар адамдар эмне кылыш керек? Же болбосо ушул чаңдан, чөптөн дагы аллергия болуп калгандар бар да, ошолор боюнча. Жаз мезгилинде көбүнчө аллергия болушунун себеби жаз мезгилинде дан дарактар ойгонот. Өзгөрүү мезгил эсептелет. Дан дарактар гүлдөгөн маалда дагы адам көнүкпөгөн жаңы немелер пайда болот. Ошонун эсебинен аллергия. Организмдин защитный эмнеси. Кайра-кайра жөтөлүп калабыз да. Жаз келгенде айрымдар бар, кечке тамагы кычышып, сыртка чыкса эле тамак кычышып жөтөлө берет. Алар эмне кылыш керек? Сыртка чыкпай коюш керекпи жаз жай мезгил бүткөнчө? Жок, сыртка чыкпай коюштун айласы жок. Алар алдын ала 6 айга блокировка, аллергиян блокировка кыла турган дарыларыбыз бар. Аз жаңы чыккан жакшы. Ошолордон алдын ала жаз башталышы менен бир курс лечение алса 6 айга блокировка кылат. Сөзсүз лечение алып туруш керек. А үй шартында эмне кылсак болот? Үй шартында жаш балдар бала турган болсо домашний учурда солевой раствор менен тузду сууга салып, э, ошону солевой раствор. Тузду сууга салып дем алса болот ошол менен. Бул балдарга, жаш балдарга, чоңдоргочу? Чоңдорго эң жакшысы алдын ала лечение алган жакшы. Ошол эле мурундун аллергия боюнча мурундун дагы көйгөйлөрү бар. Жогоруда айткандай эле мурун агып же болбосо кызарып дегендей. Көйгөй башталышы менен врачтары кайрылыш керек. Көйгөй башталышы менен врачтары кайрылганда лечениясы да оңой болот. Кайра-кайра лечение албай жүргөн эсебинен бул аллергия этөөсүнө дагы алып келет. Бизди тил менен мурунна тил этөөсү деп айтса да болот. Биз мына түшүнүктүү тил менен гипертрофия нижней носовой раковины деп коет орусчасы. Ошол эт өзү негизи эмне үчүн өсөт? Ушул аллергиядан уламбы? Мурун ага берген үчүнбү же башка дагы жолдору барбы? Нижний носовой раковина деп коет орусчасы. Бул
защитный функция деп коёт. Коргоо нэмесин аткарат. Аллергия болуп атканда же болсо суук, же болсо ысык болгондо чоңоюп, кичирип, чоңоюп, кичирип, бул кайра-кайра воспаление болгон эсебинен чоңойгон болсо кайра кичирип ай коёт. Ошон убагында лечение кыла турган болсо, дарылоо жолу менен жакшы кылса болот. Кечигип кеткен болсо операция жолу менен жакшы кылышы керек. А кечигип кеткенден кийин канчалык деңгээлде адамга кооптуу? Бул ошондо дем алууну бир атоо жаап коёт дабы эт өскөндөн кийин? Дем алууну 80%га жаба турган болсо башта мээде кислород жетишпестикке алып келет. Бул эрте менен турганда баш ооруп, анан бат басканда, иш кылганда баш ооруларына алып келет. Кыймыл жакшы болот. Бирок кыймыл жакшы болгондон кийин кислород жетишпестик эсебине башы катуу ооруу. Дал ушул программага даярданып жүрүп, кулак мурун оорулары адамды өлүмгө чейин жеткириши мүмкүн дегенди окуп калдык да. Кандай учурда ушунчалык деңгээлде кооптуу? Негизи чын эле кулак мурун оорулары ушунчалык кооптуу, кайсыл түрү мынчалык кооптуу? Анткени биз бул нерсеге көп көңүл бурбайбыз да. Жаш балдарда ложный круг деп коет. Аллергия болуп, алардын дем алуу жолдору аябай кичине инчике болот. Аллергия полностью жооп калат ушул түрлөрдө жаш балдарды өлүмгө чейин алып келет. Жаш чоң немелерде өзүм практикамда жолуккан Бишкекте национальный госпиталда жолуккан практика боюнча убагында доктурга кайрылбаган себебинен кулак ириңдейт. Ал ириң мээге чыгып кетиши мүмкүн э? Бүт организмге тарайт. Ангинасы ириңдеп мойнуна ириң түшүп, өпкөсүнө чейин түшүп, ошондой учурларды көргөм. Бул тамак оорудан улам ушундай болобу? Ангинадан улам, кулак оорунан. Ал эми биз мына ошол кулак мурун тамак ооруларына кабылбаш үчүн эмне кылышыбыз керек? Алдын алыш үчүн. Мисалы үчүн менде азыр андай көйгөй жок деп айтайын э. Кокус ушул ооруга кабылып калбаш үчүн мен өз алдымча кантип сактанып жүрсөм болот? Эмнелерди эске алышым керек мен? Кулак мурун тамак оорулары көбүнчө грипптен кийин ослабление болуп башталат. Грипп болгон маалда өзүңдү карап үй шартында же болбосо поликлиника, больница кайрылып убагында лечение алып гриппти убагында токтоткон болсо кулак мурун оорулары андан кийинки өтпөйт. Грипптен кулак мурун ооруларына өтүшпөйт. Анан айрымдар бар го, кулагында кандайдыр бир шум бар дейт да. Аны кээ бирлер бар экен, атайын дарыгерге барып, кулагын тазалатып тургандарчы. Кулакты негизи биз мисалы үйдө тазалайбыз да кулакты. Кулакты өз алдыбызча тазалаганда дагы дал ошол тарсылдакты жарып алышыбыз мүмкүнбү биз? Мүмкүн, айрыкча жаш балдар тазалап атканда, жаш балдар башын кыймылдатып берген болсо, тарсылдак жарылышы көптөн көп учурайт. Негизи домашний үй шартында кулак тазалаганга мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Ухачистка деп коебуз. Кулак тазалоочу. Бирок аны көпчүлүк эле иштетет да, эмне үчүн мүмкүн эмес? Кандай зыяны бар? Кулак кычышканда кайра-кайра кашыган сайын кайра кычышкан бул үйрөнүп адатка айланып калат дейсизби? Айланып калат. Кычышкан маалда өз-өзүн этиловый спирт же болбосо борный кислота деп коет, ошолорду тамызып алса ушу кычышканы кетет. Кулакка кир дагы топтолуп калат дейсизби? Анда аны кантип чыгарабыз? Аны сиз үй шартында чыгарбайсыз. Больницага сөзсүз. Сөзсүз дарыгерге барып. Дарыгерге барып жуудуруп чыгарыш керек. Канча убакта бир кулагыбызды дарыгерге барып тазалап турушу керек? 6 айда 1. 6 айда 1. 6 айда 1 тазалап эмес, 6 айда 1 көрүктөн өтүп туруш керек. Кулакты текшерип туруш керек. Бирок мына ошол кулакты тазалатууга баргандан кийин кулагымда кандайдыр бир шум пайда болуп калды дегендер бар да. Эмне үчүн ушундай болушу мүмкүн? Эмнеден улам? Кулакта шум пайда болушу бул нерв шамалдашынан болот. Тазалагандан эмес демек. Тазалагандан эмес. Демек биздин нервибиздин шамалдоосу дагы биздин кулагыбызга таасирин берет. Таасирин берет. Шум пайда болушуна алып келет. Ал шумду кайра жок кыла алабызбы? Кантип жок кылса болот? Острый хронический деп бөлүнөт. Острый боло турган болсо жок кылсак болот. Хронический ар 6 айда лечение алып турушка туура келет. Сиз жогоруда баягы кулак тазалоочуларды такыр колдонбогула деп жатасыз э? Ошондо таптакыр колдонгону болбойт. Мындай ыкма дагы бар. Мисалы жаш балдардын кулагына кир толуп калганда ал жумшасын деп эненин сүтүн тамчылаткандар дагы бар. Андай ыкма медицинада жок.
элдик ыкма деп койсок болот, анткени бул нерсени көрүп жүрөбүз. Эненин сүтүн баланын кулагына зыяны жок, э, сүттүн. Демек ушинтип тазаласа болобу? Ал чоң адамдарга дагы болобу же жөн эле кичинекейлерге? 3% перекс водород менен куюп, ошо куйгандан кийин сыртка чыгып калат. İçinde bir de kola turgan bolsa. Demek perekstik koldongondu dağı anın söz türdü payızın karash kerek be, kança payızdı? 3% bolat, 6% bolat. Altılıkta koyganı tatakır mümkün emes. Demek ki emnoşo kulak tazalığı üçün perekst alganda dağı anın sözsüz türdü kança payızdı, kança procentik ekenine gönül buruşuuz kerek. Sebebi degende 6% bol tatakır mümkün emes. Al emi 3% koldonsok ziyanı jok. Ziyanı jok. Kandaydır bir mday güydürü alı, jegörü kuyu alıp, кыйналып калбайбыз. Эч кандай зыяны жок. Биздин эми азыр мынакей ушул эфирден көрүүчүлөргө дегеле эмнени айтат элеңиз? Кандай сунушуңуз, кандай пикириңиз бар? Сиз ошол элдерге жеткире албай жаткан жана биз адамдар катачылыкка жол берип жаткан нерселер болсо, биз көрүүчүлөрүбүзгө эскерте кетсеңиз болот, э? Эң биринчи сунушум кирип учурунда мен өзүм орун боюнча кулак бурун тамак кирип болушу менен алдын ала дарылаш керек. Кирип чозулган бир жумадан чозулган болсо сөзсүз дарыгерге кайрылыш керек. Дарыгер кайрылып, дарыгер контролунда, дарыгер айтканын жасаган болсо кулак бурун тамак көйгөйлөрү азаят деген сунушум бар. Демек дал ушул көйгөйлөргө негизинен ошол сасык тумоонун өтүшүп кетүүсү жана көңүл бурбашыбыздан улам пайда болуп жатат деп айтасыз, э? Ыраазычылык билдиребиз сизге убактыңызды бөлүп бизге келип бергениңиз үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели, биздин дарыгерибиз айткандай эле биз анча көңүл бурбаган майда нерселерден ушундай чоң көйгөйлөр дагы болуп калышы мүмкүн. Эң эле жөнөкөйү биз сасык тумоого кабылсак дарыканадан барып эле дарыны өз алдыбызча алып ичип алат экенбиз. Өз алдыбызча дарыланган аракет кылабыз. Андан сырткары дал ушул кулак тазалоочу нерсени баардыгыбыз эле колдонуп жүрөбүз. Андыктан ушул нерсеге дагы көңүл буруңуз. Оорулардын алдын алуу үчүн сөзсүз түрдө оорулар тууралуу маалыматыңыз болсо, демек сиз анын алдын ала аласыз. Оорулар боюнча кенен маалымат алуу үчүн ден соолук программасын ар аптада күзөтүп барыңыз дегим келет. Биз сиздер менен коштошобуз. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта калыңыздар.